Ассаламу алейкум, урматтуу Талас облусунун жана Талас шаарынын жергиликтүү тургундары! Кутман күнүңүздөр менен баарыңыздарды! Бүгүнкү күндө Талас шаарында, тагыраак айтканда, ушул Чыңгыз Айтматов көчөсү эски Ленина көчөсү менен ушул Горький көчөсүнүн кесилишинде, экрандан көрүп жаткан сиздер, дрон менен чагылдырып берип атам, ошо дрон менен көрсөтүлүп жаткан ушул үй участогу менен, 6,40 сотик участогу менен сатыкка чыгып жатат бүгүнкү күндө. Адресине көңүл бурабыз. Мына бул жак тарабы вокзал тарап. Вокзал тараптан келатканда эле ушул Горькийге жеткенде оң тарапта ушул участок там менен сатыкка чыгып жатат. Бизнеске өтө ылайыктуу жер. Бул жерден аптека, замена масла, автомойка жана башка бизнестин көп түрлөрүн ачсаңыздар болот. Себеби бул жерде участоктун аянты бул нерсеге позволять этет. Мен сиздерге азыр үйдүн эшигинин алдынан, огородунан бери толугу менен алып берем. Бул жакта үйү бар, үйүндө да жашаса да болот, бирок негизги багыт бул жерге өтө бизнеске ылайыктуу жер, угловой жер. Бизнестин, дагы бир ирет айтып кетейин, көп багытында иш ачса болот. Бул жерде иштеп, үй да салып жашаса болот. Параллельно бул жерге бизнес ачып, ошол жерден жакшы прибыль тапса болот. Баасын айта кетейин, туугандар. Баасы шашылыш түр болуп атат, ошондуктан 26 000 доллар сурап жатабыз. Ошо 26 000 доллардын кеми бар, сүйлөшсө болот, варианттар да бар. Ошол биздин каналга ар дайым катталып туруңуздар, лайк басып, видеолорду мен силерге дрон аркылуу калган видеосун чагылдырып берейин.